Эр ортону 50 жаштан өтсө дагы, Кайратыбек бузулбады сөөлөтү. Туура сүйлөп, туура жолду көрсөткөн ата кебиз биздин үйдүн дөөлөтү. Өзгөн районунун Мырзаке айылынын тургуну, ардактуу атакебиз Кайыпбердиев Жылдызбекти 17-май туулган күнү, 51 жаш кутман курагы менен куттуктайбыз. Атаке, кут болсун туулган күнүңүз, оорубай эсен жүрүңүз, балдарыңдын бактысына бар болуп, ылайым 100 жыл өмүр сүрүңүз. Ата, ар дайым биздин бактыбызга бар болуңуз. Бул жашоодо татыктуу өмүр сүрүп, балдарыңыздын сый урматын көрүп, биз үчүн күндөй тийип, айдай жаркырап, гүлдөй жайнап жүрө бериңиз. Бизди өстүрүп, тарбия берип, эл катарына коштуңуз, ата. Бизди ар дайым жөлөгөн асказоо дөөлөтүбүз болдуңуз, ата. Атаке, дагы бир жолу туулган күнүңүз кут болсун. Биз сизди жакшы көрөбүз деп уулу, кыздары, күйөө балдары куттукташат. Жашап иштеп алыс жакта, келген элем бала чакта, убакыттар өттү го, ата. Тирүүлүк деп жанды багып, дүнүйөгө азгырылып, бара албадым, болбочу капа. Кечээ эле бала элем, атаке деп мен ээрчиген, мына бүгүн болдум мен ата. Кадырыңыз эми билдим, түйшүгүңүз эми сездим, мына бүгүн болуп мен ата. Сагынып, сагынып, сагынып атакемди мен, сагынып, зарыгып жүрөмүн алыстап сизден. Атакем, атакем, берекем, сагындым го сизди. Барамын, барамын, барамын буйруса айылга. Эске түшөт бала чагым, атакем жайып кучагын, тосуп алчу бооруна кыса. Болсом дагы азыр ата, сиз үчүн мен дали бала, эстей берем болгондо куса. Жаш кезимде түшүнбөпмүн, атакем ай айткан сөзүн, балалуу болгонуңда билесиң деген. Кези келип мен түшүндүм, атакем ай айткан сөзүң, мына эми болуп мен ата. Сагынып, сагынып, сагынып атакемди мен, сагынып, зарыгып жүрөмүн алыстап сизден. Атакем, атакем, берекем, сагындым го сизди. Барамын, барамын, барамын буйруса айылга. Сагынып, сагынып, сагынып атакемди мен, сагынып, сарыгып жүрөмүн алыста сизден. Атакем, атакем, берекем, сагындым го сизди. Барамын, барамын, барамын буйруса айылга.